Жерибиз биздин үч төбө, чубалжыган кербендей курчаганы бүт төбө, койнуна бизди батырган байлыгы мол кут төбө. Айтылыш жупар көз жубал, адам таппас сөз жубал, байсалдын атын өчмөсүн, бакпачылар көч жубал, балага балчы бечик бол, бакытка ачык эшик бол, улууну сыйлап жетик бол, кичиге өмүр кечик бол, оорунуга дары бол, болокондогудай кары бол. Амин. Азаның толгон аш болсун, үйүң толгон баш болсун, кылганың той болсун, сойгонуң ой болсун, чайпыганың чай болсун, чайпыганың ой болсун. Мингениң жорго болсун, кийгениң торко болсун, жапканың арча болсун, жамынганың барча болсун. Керегеден баш чыгар, келин алып кыз чыгар, улагадан баш чыгар, уул үйлөп кыз чыгар. Керегең кептүү болсун, келиниң септүү болсун. Өмүрүң узун болсун, өрүшүң жайык болсун, пешенең жарык болсун, периштең бүт болсун. Жолуң шыдыр болсун, жолдошуң ызыр болсун. Баштаган ишиң оң болсун, пайгамбарлар колдосун, ойлогон ишиң оң болсун, әулиялар колдосун, кылган ишиң оң болсун, кудурата колдосун. Уулуңдун урматын, кызыңдын кызматын көр. Сен көрсөтпөйчү. Өмүрүң өтпөс чырак болсун, ыкбалың соолсун, салтың булак болсун, көңүлүң көк тиреген көрүкөр үчүн ар болсун. Алган жарың менен, ата энең менен, бала чакаң менен, ага тууган эл журтуң менен эсен болуп, сага чын ден соолук, бакыт талай узун өмүр берсин. Иштеген ишиң ийгиликтүү болсун. Дагы өркүндөп өсө берсин. Ар дайым жаныңда жакшылык жанда жүрсүн, ушул каалоо тилек Кудайым өзү колдосун. Рахмат, айтқаныңыз келсін. Атаңыз дейсің. Ана. Яны қызыл айдына ел. Биринчи сыркал Аллах Тааладан ден соолугуңду тилейли, ден соолугуң болсо баардыгы болот, балам. Кушуң бакка болсун, өзүң такка конгун, балам, жарыбак. Эккениң керек болсун, эл журтка сиздерден керек болсун, балам. Тизгиниң колдо болсун, ар убак ананың жолдо болушу. Жүзүңдөн өңкөптөп ашагын, жүзгө чыгып жашагын, аркардын көчүн ашагын, бул дүйнөдө арманың жок жашагын, балам. Ойлогон оюңа, тилеген максатыңа жет. Аттын көчүн ашагын, арманы, жылкынын көчүн, ушул дүйнөдө бир кат гана жашагынчы, балам, тилеген максатың. Ушундай гана жүргөн ата энеңе рахмат, тилеген максатыңа жет. Амин. Отур, балам. Алла Таала өмүрүңдү берсин, бала, биринчи Алла Таала өмүрүңдү берсин, анан баардыгы болот. Келип атасыздар, суукка карабай, кышка карабай, ушу бала келет экен десе, келип, мына туруп бергениңиздерге чоң рахмат. Рахмат. Аман болуңуздар. Сиздердин бала, сиздердин уул. Кандай маселе болсо, айтсаңыздар, биз да жеткизебиз, өзү келе албаса дагы. Жеткирип турабыз. Айыл айылда, жер жерлерде Кудай кааласа проблемалар бар, жок эмес. Түгөнбөйт. Ошону мына 5 жылдын ичинде Кудай кааласа акырындап баарын эле бир мезгилде эле кылуу кыйын. Акырындап мына жазып алды баардыгын. Болуп келатат Кудай кааласа. Эми ошого сиздер келгениңиздер чоң рахмат. Аман болуңуздар, тынч болуңуздар. Дайыма эл менен, журт менен жакшы күндөрдө тойлошуп, ушу депутатыбызды дайыма алдыбызга алып жүрө берели. Уулум эми жерде сүйлөгөн аксакалдар чеченчен мындай болбосо дагы, эми ушундай. Ушу элге аш берип атасың, кызмат кылып атасың, дасторконуң жабылбасын, кайгы сага кабылбасын. Сыймыктуу дөөлөт жашынбасын, казыраң чачылбасын. Балдарың басынбасын, душмандарың асылбасын. Уул келиниң уз болсун, кылган иши Кудайдын көрү болсун. Балдарың уста болсун, кылган иши нуска болсун. Келегейиң тегиз болсун, малың семиз болсун, төлүң эгиз болсун. Ашканаңда сүт турсун, үйүңдө кут турсун. Ар дайым эл алдында дос тууганың менен, эли журтуң менен, ата энең менен үлгүлүү үй бүлөдөн болуп, келечегиң кең болсун. Рахмат, аман болуңуздар баарыңыздар. Жанагыдан той немелерге. О, келаткан жаңы жылыңыздар менен. Ой, рахмат. Ушундай тойлор Жаңы жылдын алдында жанагы депутатыбыздын келгенин айтын, инибиздин. Элдин чогулганы жакшы, жакшы маанайларда жакшы тилектерин айтышты, баталар берип, жакшы. Рахмат. Жакшы, рахмат, жакшы болду. Эми ишиңер болсун. Болуптур, рахмат. Ооба. Айыл көп деле жүздөгөн, айтылып сөзү бүтпөгөн, баарынан кымбат мен үчүн киндик кан тамган үч төбөм.